الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. Бүткүл алам жараткан Аллах Таалага чексиз мактоо жана Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга салам жана салаттар болсун. Аллах Таала биз менен сизге өзүнүн улуу сөзү Курани Каримди түшүргөн. Биз күнүгө намазда парз, сүннөт, важипти эсептесек, күнүгө жок эле дегенде 32 жолу Фатиха сүрөсүн окуйбуз, себеби 32 рекет бар. Эми Ал Куранил Карим деп угабыз, айтабыз. Ошол сөз эмне деген маани билдирет, каяктан келип чыккан? Бүгүнкү таалимде ошону өтөбүз жана бир канча сүрөлөрдүн пайдасын, ошондой эле бир канча ооруларга шифа болгон бир канча аяттарды айтып өтөбүз. Ар бир нерсе, албетте, аты коюлганда бир нерседен улам коюлат. Мисалы, үй деп, баарыбыз үйдө жашайбыз, үй деп айтабыз. Эмне үчүн үй деп аталып калган десе, адам кайсыл нерсени тапса, үйүнө чогулта берет экен, үйүнө үйө берет экен. Үйүп, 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 үйүнө топтоп үйгөн себептен үй деп аталып калыптыр. Ал эми эмне үчүн Ал Куран деп аталып калган? Ал Куран деген сөз корнун жана кораа деген сөзүнөн келип чыккан. Ал эми корун деген сөздүн мааниси жакын, жакын болуу. Ал эми кораа деген сөздүн мааниси окуу, көп окуу. Корнун, жакын болуу деген эмнени түшүндүрөт? Албетте, баарыбыз билебиз, Курани Каримди окуган адам Аллах Таалага эң жакын болот. Курани Карим пендени Аллах Таалага жакындаткандай, башка эч бир амал пендени Аллах Таалага анчалык жакындата албайт, Куран жакындатканчалык. Буга имам Ахмад бин Хамбал рахматуллахи алейхинин окуясы баарыбызга белгилүү. Имам Ахмад бин Хамбал рахматуллахи бир жолу түшүндө көрүп: «Эй Алла, мен сага кайсыл амал менен өзгөчө жакын болоюн?» — дегенде, Аллах Таала айтты: «Эй Ахмад, калами, менин сөзүм менен жакын бол», — деди. Имам Ахмад бин Хамбал рахматуллахи алейхи кайра сурады: «Эй Алла, сенин сөзүңдү түшүнүп окусакпы же түшүнбөй окусакпы?» — дегенде, Аллах Таала айтты: «Түшүнүп окусаң дагы, кайсыл пенде түшүнүп окуса дагы, түшүнбөй окуса дагы, ал мага эң жакын болот», — деп Аллах Таала айтты. Ошон үчүн дайыма Куран окусак, Аллах Таалага эң жакын болобуз. Бүгүн кээ бирөө сүйүнөт, мен президенттин айылынан болом деп, бирок аны президент тааныбаганы менен иши жок. Кээ бирлер айтат, мен президенттин жанында кошуна болуп жашайм деп мактанат. Ал эми Куран окуучу адам Аллах Тааланын эң жакын болот. Бир адам бир эле өлкөнүн президентине жакын жашаган болсо, ал эми Куран окуучу адам ааламдардын Роббиси, дүйнө акыйратты жараткан Аллах Тааланын эң жакыны болот. Ошон үчүн биз дайыма Куран окуганды өзүбүзгө адаттандырсак, дайыма биз Аллах Таала менен байланышта болобуз. Адам намазда турганда Аллах Таалага пенде сүйлөсө, ал эми адам Куран окуганда, биз Куран окусак, Аллах Таала бизге сүйлөп жаткан болот. Ал эми экинчи мааниси кораа, окуу деген сөз. Окуу дегени көп окула турган китеп жана көп окулган китеп деген маани. Дүйнөдө карап көрсөк, Куран окуу эч качан токтобойт. Түнү дагы, күнү дагы, жаз, жай, күз, кыш мезгилдер дагы, 24 саат ичинде дагы эч качан Куран токтобойт. Себеби бир эле Кыргызстанда канчалык медресе болсо, карылал болсо, башка ааламда канча, дүйнөдө канча жерде медреселер бар. Түнү күнү Куран окуган карылар бар. Натыйжада Куран 24 саат токтобойт. Ошол себептен көп окулуучу. Биз уктукпу, ушундай бир адам химия китебин жатка билет экен? Андай уккан жокпуз. Бир аз маалыматтарды көбүрөөк билиши мүмкүн, бирок башынан аяк ушул бетте ушундай жайгашкан, ушул бетте ушул H2O деген мындай, мына бетте жайгашкан деген адам көрө элекпиз. Ошондой эле уктукпу, физика китебин мынчанчы беттен сурасаң, кайсы беттен айтып берет экен деп? Жок, уккан жокпуз. Албетте, угуп жүрөбүз, мына кары мындай Куран бекем экен, Фатихадан Наска чейин такалбай окуп бериптир, ошол аяттан номерин сурасаң, айтып берет экен деп угуп жүрөбүз. Бул дегени Курандын көп окулган себебинен. Ошон үчүн Куран көп окулат жана көп окушубуз керек. Кандай эле Аллах Таала өзүнүн пенделеринен улуу болгондой. Аллах Тааланын сөзү дагы башка сөздөрдөн ошондой улуу. Ал эми улуу сөздү окуган адам дагы Аллах Тааланын алдында улуу даражалуу пенделерден болот экен. Ошон үчүн, иншалла, дайыма Куран окуганга адаттаналы.